Жайкы ислами лагерибиздин биринчи этабы жыйынтыкталып, балдар, кыздарыбыз окуп, каникулга кетишти. Экинчи этапка балдар толду, кыздарды кабыл алабыз. Алып келсеңиздер, орундар бар. Ушул биринчи этапта балдар, кыздарыбыз тамганы тааныбай келгендер куран окуп калышты, намаз окушту, пайгамбарыбыздын өмүр баянын тааныды, биздин шариятыбызга тиешелүү муфтият белгилеп берген китептерден маалымат алышты. Кыска убакытта 6 айлык окууну окуду десек дагы туура болот. Ошого кабыл алуу башталган. 23-июнь күнү экинчи этап окуу башталат. Алып келе бересиздер. Дарегибиз Ош областы, Ноокат району, Кара Таш айыл өкмөтү. Илгерки Каллелин деп сурап келерсиздер, жападан жалгыз молдо Табалды ажы медресеси. Балдар үчүн, кыздар үчүн мугалимдер өзүнчө жатакана, окуу жайы бар, ойной турган аянтчалар бар, ичинде оюн зоок, кара койго, жайлоого экскурсияларынан бери жана төрт маал тамагы менен уюштурулган. Түнү күнү жанында карап жаткан мугалимдер бар. Балдарыңыздарга кыжалат болбосун, алып келе бересиздер. Биринчи этапты аябай ийгиликтүү аяктадык. Насип кылган болсо, кийинки этаптар дагы куду ушундай эле кетет. Ата энелер ыраазы болгон абалда, балдар, кыздарыбыз курсан болгон абалда окуду. Билимге сарптаңыздар, эч качан өкүнбөйсүздөр. Бул билим адамдын өзүнө кала турган чоң байлык. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату.